Мы по национальности курды. Салттар вообще алсаң бирдей эле. Энди бизди кыргыз десеңиз болот. Я уже 30 лет живу. Бул үйгө келин болуп келгениме 30 жылдай болуп калды. Мен каада салттардын дээрлик баарын билем. Сноха курдянка, кстати. Вот моя сноха. Мына менин келиним, күрт элинин кызы. Келин болуп келгенине 2,5 жылдай болуп калды. Кызымдай эле көрөм. Эки уулум анан кызым бар деп айтсам болот. Мен каерде барсам, мен все равно Кыргызстанды жакшы көрөм да. Государство, которое дало нам это все. Мен бул жерде төрөлүп өстүм. Бул жакта үй бүлөм, ишим баары бул жакта. Бүгүнкү күндө жеткен ийгиликтеримдин баары ушул ыйык жерде ишке ашты. Кыргызстан өз мекенимдей эле. Ой, байке, кечирип кой, анча мынча бизге окшоп, эй, апам башка дейм, атам кыргыз, апам метисмин десем, и байке, кечирип кой дейт.